Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 3-апрель 2021-жыл. Кудай буюрса, Россияда иштеген, Бабаево шаарында иштеген каракөлдүк жердештерибизге Аллах ыраазы болсун. 13 800 акча которушту. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын, жаман баледен, жаман кырсыктан сактасын, үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, аманчылык берсин, береке берсин. Бул экинчи ай салып атышат. Ушул ортомчу болуп берип аткан, Бабаево шаарында ортомчу болуп берип аткан, балдардан акча чогултуп аткан Ыман үкөмө да Аллах ыраазы болсун, чоң рахмат. Кудай буюрса, дагы көп көп акча салышат, көп көп садака кылышат деп ишенебиз. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Кудай буюрса, мынакей проекттер, документтер бүтүп атат. Ушул проект боюнча айта турган болсом, ушу жетим жесирлер жашай турган үй боюнча айта турган болсом, ал жакта мына, Кудай буюрса, бир АПУ ИПУ бүттү. АПУ ИПУга 14 100 акча кетти. Эме боюнча, проект боюнча, проектти билесиздер, алдын ала 50 000 бергенбиз, дагы 30 000 акча котордук проектке, 180 000ге бааланган. Кудай буюрса, дагы отчетторду берип турабыз. Азыр мынакей, Кудай буюрса, Рамазан айы келатат. Баардыгыңыздарды Рамазан айы менен куттуктайм. Кудай буюрса, баардыгыңыздарга Аллах орозо кармоого насип кылсын, орозоңуздарды кабыл кылсын, тынччылык болсун, аманчылык болсун, береке болсун. Ушул жаман оорудан, жаман баледен Аллах сактасын. Кудай буюрса, мына астыга койгон максатыбызга буюрса жетели деп калдык. Кудай буюрса, стройканы баштайбыз. Дагы бир жолу Бабаеводагы иштеген жааматка Аллах ыраазы болсун, амин.